Көйнөк. Динар телефонуна келген билдирүүнү окуп, бир топко телмирип отурду. Тойго чакыруу экен. Канча жыл кабарлашпай калган классташ курбусу 40ка чыгып атыптыр. Өзүнүн да 40ка келип калганын ойлоду. Жалгыз бой турмуш, 3 кызды чоңойтуу түйшүгү, күнүмдүк көрүү оокат, арзан батыр издеп улам көчүп жүрө берип 40ка кантип чыкканын да байкабай калыптыр. Чынын айтса, тойго алып бараар кошумчасы да, жонуна салаар ырыстуу көйнөгү деле жок. Акыркы жолу тойго качан барганын эстей албады. Карыздары, батир акысы, бой тартып келаткан кыздарынын кем карчы, жетпеген турмуш кокулуп келатпайбы? Анан кайдагы той? Бирок бул жолу курбусунун тоюна баргысы келди. Тура калып, эски сандыгын аңтарып кирди. Мындан 10 жыл мурда кийген, жердиги ак, кызгылт сары гүлдөрү бар, этеги кенен көйнөгү бар болчу. Балким ошону кийип көрөр. Бырышкан көйнөктү үтүктөп, үстүнө салды. Күзгү алдына келди. Бели тарый түшүптүр. Тигиштерин карап чыкты. Бир аз кеңейтип, оңдоп алса болчудай. Кыскасы, ушул көйнөктү оңдоп түздөп кийип бармай болду. Бутуна эжесинен арткан эски туфли бар эмеспи? Ал күнү жуунуп таранып, чачын ирээттеп, каш кирпигине боек сүртүп даярданды. Таңда башталган жамгырдын токтой турган түрү жок. Мындайда жаңы конуштун көчөлөрү эзилип, баткак кечип калышат. Эски кол чатыры да сынып жарабай калган. Эми тойкунага кантип жетер экен? Сыртка чыкса, жамгыр сейилдеп калыптыр. Жолдун кесилишинен өтө берерде катуу келаткан ак машинени көрүп, артка кетенчиктеди. Аңгыча машине баткак аралаш сууну жаба чачып өтө берди. Суу Динардын бетине чейин чачыраганда, ал чоочуганынан кыйкырып жиберди. Киргил суу көйнөгүнүн этегинен ылдый агып шөмтүрөдү. Зуулдаган машине кыйла өтүп барып токтоду да артка жылып келди. Узун бойлуу, ак көйнөкчөн, саамай чачтарын агаралай баштаган орто жаштагы киши түшө калып, Динардан кечирим сурап, көйнөгүнүн булганганын көрүп, ыңгайсыз болду. Динар бет артысы менен бети колун сүрүнүп жатып, «Байке, ушундайда кыласызбы? Абайлабайсызбы? Мен тойго бараткам. Эми кантем?» деди. Ал ыйлагысы келип, араң карманды. «Капа болбоңуз, карындашым. Кечирип коюңуз. Маселени чогуу чечебиз азыр. Машинеге отуруңуз», деп шарт эле арткы эшигин ачып берди. Бакылдап сүйлөгөн ачык айрым киши көрүндү. Динар чоочун машинеге отуруудан кооптонуп туруп калды. Тиги мурдатан тааныш кишидей болуп өтүмдүү сүйлөдү. «Чоочулабай отура бериңиз. Көйнөк саткан дүкөнгө барабыз азыр». Динар тарткынчыктап, ишенбей да турду. Машинеге коомайланып отурду. Чоң эле киши жаман ишке барбастыр, деп ойлоп жиберди. Кайсы дүкөнгө баралы деп сураган деле жок. Зуулдатып айдап жөнөдү. Өзү билген жагына барат да окшойт. Муну да бейпайга салып койгонуна Динар өзү ыңгайсыз боло баштады. «Тойго жалгыз эле баратасызбы?» деди тиги киши күзгүсүнөн карап. Анын көздөрүнөн топуктуулуктун, айкөлдүктүн илеби сезилди. «Ооба», деп кыска жооп берди Динар. «Кожоюн барбы?» деп тартынбай сурады. «Жок. Эмне үчүн жок деп сурабас экен?» деп ойлоду Динар. «Ичип кеткен, кызыл камчы болчу, ажырашкам», деп чоочун кишиге айтып отургусу келбейт да. Кудай жалгап сураган жок. Зуулдаган машине шаардын ортосундагы чоң дүкөнгө келип токтоду. Экөө дүкөнгө ээрчишип киришти. Динар ыңгайсыз болду. Бирөө көрсө эмне дейт деген суроо оюна келе калды. Эркек киши менен ээрчишип дүкөнгө кирмек тургай, катарлаш баспай калганы качан? Болгондо дагы акчалуулар кире турган дүкөнгө келатат. Эл эмне дейт деген ой анын жолун тороп, аялдык бактысын байлап келатканын өзү деле билбейт. Жакшы кийинип, атыр жыттанган кыз келиндер дүкөн кыдырып, каршы терши ылаалап басып жүрүшүптүр. «Жакшы көйнөктөрдү кай жеринде сатат?» деди тиги киши дүкөнчүлөрдүн бирине. «Экинчи кабатта», дешти. Экөө ээрчип үстүнө чыгышты. Ак көйнөк,
Жапжаңы күрөң туфли кийип зыңгыраган эркектин жанында Динар өзүн бир мажрөө бечара сезип жатты. Шашпай карай бериңиз. Сиз тандагыча мен тамеки чегип келейин деп четке басып кетти. Динар улаан бир көйнөктү кармалады. Баалары асман чапчыйт. А өзүнүн үстүндөгү көйнөгү өтө жупуну. Бейтааныш кишини көйнөгүмө суу чачыраттың деп кымбат көйнөк алдыртканы уят эле иш экен. Тиги киши келгиче качып кетсемби деген бир тентек ой дароо кылт этти. Жок, болбойт деди кайра. Жаш кыздан бетер качып кеткени болмок беле. Өзү алып келди го бул жерге. Керек болсо ал токтобой өтүп кетсе деле шөмтүрөп кала бермек да. Аябай шар сүйлөгөн чечкиндүү киши экен. Ойлоп көрсө, 8 жыл бирге жашаган күйөөсү бир да жолу дүкөнгө ээрсип барып, көйнөк тургай байпак алып бербептир. Дегеле 40-ка чыккыча эркектен жылуу мамиле көргөн эмес. Аңгыча тиги киши келип калды. Кана эмесе, тандадыкпы? Тамеки жыттанып кетти. Кээде эркектин тамеки жыттанганы да жагымдуу сезилет эмеспи? Баарысы эле кымбат экен, деди Динар чынын айтып. Баасына карабайбыз, жакканын алабыз. Кана, кайсынысы жакты? Ушунусун алсамбы? Жакасы кооз, көгүш түстүү көйнөктү көрсөттү. Ушу жактыбы? Болду, алабыз, кеттик, жүрү, деп кассаны көздөй басты. Акчасын төлөп эшикке чыгышты. Менин атым Мырза, сиздикин сурабапмын. Динарка, тойго кечип калдың окшойт. Жеткирип коеюнбу? Жок, өзүм эле кетем. Чоң рахмат. Сизди убара кылып, чыгым кылып. Бул чыгым эмес. Тескеринче сизди убара кылдым. Мени кечирип коюңуз, деди Мырза Динардын чыканагынан коомай кармап. Колдору да карлуу экен. Динарды тойканага жеткирип, андан ары зуулдаган бойдон кетип калды. Динар туш тарабына күзгү капталган ажатканага кире калып көйнөктү кийди. Жакасы, топчулары ак, өзү асман түстүү көгүлтүр, бели кынама сонун көйнөк экен. Ойдо жок жерден ушундай адеми көйнөктүү болуп калганына таң калып да, күлкүсү келип да турду. Эски көйнөгүн тоголоктоп баштыгына тыгып койду. Залга кире берерде курбусу кучак жайып тосуп алды. Дале жапжаш, татына бойдон экен. Мурдагыдан да сулуу болуп кетиптир. Динарды төр жактагы бош орунга олтургузду. Той дүңгүрөп өтүп жатты. Чого тургандардын бирин да тааныбайт экен. Тааныгысы деле келген жок. Оюнун баары эле бүгүнкү окуяда боло берди. Канча жылдан бери жарытылуу кийим кийбеген денесине, нуру кеткен чарчаңкы жүзүнө, үстүндөгү кымбат көйнөк коошпой жаткандай сезиле берди Динарга. Бирок алиги кишинин жылуу мамилеси эчак эле муздап калган аялдык жүрөгүн козгоп койгон суду. Ал тойдон түн жарымында келип, кучакташып уктап аткан кыздарын эңкейип өөп, көгүш көйнөгүн аярлап чечип, жүктүн үстүнө жайып койду. Мырза эсинен кетпей жатты. Кымбат көйнөк алып берген үчүнбү? Жок, анын эркектик камкордугу, шар мүнөзү жүрөгүн жылытты. Аз убакытка болсо да анын жанында өзүн аял сезди. Ошол сезим өзүнө жакты. Ишенимдүү эркектин жанында жүрүү аял үчүн көңүл бейпилдик эмеспи? Аттиң ар бир аял эч нерседен кам санабай, жан дүйнөнүн жыргалында жашаса гана. Мырзага дагы жолуккусу келди. Аты да Мырза, заты да Мырза турбайбы? Баса, ал Динардын дарегин же телефонун сураганы жок. Кайдан жолукмак эле? Төшөгүндө жатып уктай албады. Ойлору он талаа болуп, чар тарапка чачылды. Кубанычы кайгысына аралашып, арман асырети козголуп кетти. Ишке ашпай калган кыялдар, сая кеткен жаштыгы, аялдык эңсөөлөрү, жалгыздыгы, алсыздыгы, көзүнөн ысык жашы жаздыгына куюлуп, үн чыгарбай, буулугуп ыйлай берди.